Ассалому алейкум. Backtesting баштайбыз. Так, биздики бир айлык таймфреймге келебиз. Максимальный, минимальный бааларды белгилейбиз бул жактан. Бир айлык таймфреймде месяцтин максимальный баасын снятие кылып, рынокто реакция бар ылдыйга данный момент. Ылдыйда бул жерде биздики бир айлык таймфреймде неэффективный зона бар. Буну да белгилеп алабыз. Неделя боюнча бизде rejection блок. Эгерде келип калса рынок, неделянын максимальный баасы, неделянын максимальный баасы, неделянын минимальный баасы. Буларды сөзсүз түрдө белгилеп алабыз. Керек болот. Так, кичине жылдырып коеюн алдыга. Бул снятие мага керек эмес пока. Мен тренд нисходящий көрүп жатам данный момент. Дневной хай ушул жер. Бул дагы биздики снятиядан кийин реакция бериши мүмкүн ылдыйга. H4 неэффективностьтен реакция бар продажага. Кайта разворот алып жаткан кезде рынок H4 хайды снятие алган, бирок пока ал не интересно. Бул жерде биздики H1 боюнча фрактальный хай бар. Мен азыр рынокду көрөм, байкайм кайсы жака иштеп берет. Основной негизи мен азыр продажага көрүп жатам да рыноктучу. Көрөйүнчү азыр дневной сделка бар, кандай жүрөт биздики. Так. ПДХ снятие болобу? ПДХ снятие бар, американский сессия рынокто чыкты. Новости болуп кетпесе эле, а так баары жакшы. СНР бар ылдыйкы зонада. Көрөлү. Эми вот объем бар продажага. Кана байкайынчы, эмне болуп жатат. Проторговка зонага келди. Мейли, бул жерден уже мен продажа алсам болот. Проторговка, запас стоп лосс коем. Ылдыйкы минимальный зонага take profit, соотношение прибыль 1:2 как раз. 1% рисковать этебиз. СНРды пробивать этти рынок. Вот, пока эч нерсе деп айта албайм бул жерден рынокко. Көрөлү. Просто рыноктун бизге кайсы жака иштеп берет көрөлү. Ключевой уровеньдерди белгилейм. Ближайший ликвидностьтарды белгилейм. Ликвидностьтан реакция бар. СНРга закреп болсо можно дополнительный стоп лосс менен продажа алып койгонго. Эми Лондон биздики жакшы. Вот СНРга закреп болду. Просто мен кнопкамды бирөөсүн лишний басып алыптырмын, э. Бул жактан сделка киргенге возможность болгон. Так, меники азыр переснятие алышы мүмкүн рынок өйдөгө. Так, үстүңкү ПДХ коеюн стоп лоссту. Бул жакта биздики уже ликвидность жыйналган да, рынок переснятие кылып ылдыйга түшүшү мүмкүн да. Ошол үчүн стоп лоссту запас менен койдум. Эффективностька келиш керек рынок биринчи келген жок. ПДЛны снятие кылды. Лимитка тура берсин. Так, американский сессия чыкты. Американский сессия биздин лимитканы алып береби? Көрөлү. Так, негизи американский сессия өзү бизге продажага сигнал чыгарып жатат, бирок азыр бизге не интересно ал, мен үчүн лично. Вот уже take profit алдык го дейм. Бул жактан. Биринчи сделкабыз, э? Же лимитканы алып туруп, анан take profitке келебизби? Көрөлүчү. Лондонский сессия пока. Вот. Биздики лимитке алган жокпуз. Бул экинчи сделкабыз биздики иштеп берген жок. Логика бирок туура болгон, бирок иштеп берген жок. Ошол үчүн негизи көбүнчө мен неэффективность күтпөйм да. Вот аябай жакшы логика менен продажага киргенбиз, жакшы болгон позиция. Давайте ушул позицияны кененирээк разбор кылып берейин. Ылдыйкы ликвидностька келгенге чейин биздики дагы көп бар экен. Так, H1ге келе турган болсок, бул жакта давайте H4дөн баштайлы. Так, дневной таймфрейм. Так, дневной таймфрейм боюнча биз ПДХны снятие кылганбыз, дневной хайды. H4 боюнча бизде эмне бар? Бул жерде H4 боюнча неэффективность бар болчу. Неэффективностьтан реакция болгон ылдыйга. Жана ошондой эле H1 таймфрейм боюнча биздики ликвидность снятие кылган, реакция бар, снрга закреп болгон. Бирок биз үстүңкү М15 снрдын закреп болгонунан киргенбиз продажага. Эми М15га кирели. Бул жакта бизде эмне бар болчу? Так, снятие бар болгон, М15 фрактал боюнча да алсак болот буну. Снрга закреп болгон, снрга закреп болор менен мен продажага киргем, запас стоп лосс менен койгом. Бул жерден дальше биздики основной ПДХ снятие бир, фрактал снятие эки, неэффективность үч, снр төрт. Төрт подтверждение болгон продажага, и отработка жакшы болуп берди, 2%. Давайте эми кийинки позицияны көрөйүнчү. Пока не интересно мага бул жерден продажа, вообще не интересно. Покупка дагы, продажа дагы. Мен мындай жерлерден уже торговать эткем. Снятие бар кана, дискаунт, премиум рынок, дискаунт зонадан реакция алган. Вот снрга закреп бер, пожалуйста, можно продажага. Продажага алсам болот бул жерден уже. Мен көрөйүнбү? Так, запас кое албайт экенм да. Мейли, эгерде бул стоп лосс менен жаба турган болсо, мен анда эме кылам: үстүңкү дискаунт зонадан продажага издейм модель. Көрөлү. Так, ПДЛны снятие кылды. Рынок разворот алып өйдө кетиши мүмкүн, бирок бул менин оюмча азыр рынок продажага кетип бериш керек. Безубыток койгондо безубыток менен жабылмак экен рынок. Азыр американский сессияда новость болбосо эле, а так баары жакшы. Күтөм, модельди күтөм мен. Эгерде иштеп берсе, сонун болмок. Кайта вот покупательдер рыноктон ылдыйга кете албай жатат эмнегедир. Скорее всего, стоп лосс. Менин оюмча, бул рынок уже проторговка болуп туруп, анан ылдыйга түшөт. Азыр кичинекей чоң таймфрейм менен көрөйүнчү. Стоп лоссду эгерде жылдырганга возможность болсо, жылдыра алам да. Фракталдын снятиясы. Вот стоп лоссту мен азыр 1800 долларга жылдыра алат экенмин. Значит, мен 3600. Давайте. Эмнеге дегенде, бул жакта H4 фрактал бар экен, ошонун снятиясынан разворот болушу мүмкүн сөзсүз түрдө. Так, азыр мен пока сессияларды карабайм. Эгерде меники азыр 2000 доллар прибыль берсе, мен позициядан чыгам. Вот 2000 доллар берди. Эмнеге дегенде, анткени меники үстүңкү стоп лосска келген жок, рынок 1% боюнча калды. Вот менин тейк профитим ушул жерде болчу экен. Көрөлү. Эмне үчүн жылдырдым? Анткени подушка безопасность мага керек болчу ошол моменттечи. Именно модель иштеп берди. Так, кайрылып кетпесе эле азыр. Вот. Модель отрабатывать этип берди. Эми сделканын логикасын түшүндүрүп берейин, эмне үчүн мен позицияга кирдим. Так, американский сессиянын максимальный баасын рынок снятие кылды, азиатский сессия менен реакция бар, снрга закреп болду. Бул биринчи подтверждение. Кайсыл? Бул снятие, фрактальный снятие. Экинчиси, бул дискаунт зонага келип реакция берди, экинчи подтверждение. Рынокто бизде IFVG бар, буну полностью рынок пробивать этти жана ошондой эле бул жактан иштеп берди. Бул экинчи подтверждение. Үчүнчү подтверждение, жана ошондой эле биздеки продажага болгон неэффективный зона бар. Бул биздики төртүнчү подтверждение. СНРды айттым, и төрт подтверждение менен биз продажага кирдик. Биздики логика аябай жакшы отрабатывать этип берди. Биз үчүн бул удачный сделкалардын бири. Конечно, ортосуна биз кичине туура эмес бир стандарт кылдык. Эмнеге дегенде, системага кичине против чыктык, стоп лоссубузду кичине жылдырып, запас мененчи, чтобы H4 фракталды снятие кыла турган болсо, келип биз ошол жактан дагы ылдыйга сделка ачмакпыз же болбосо өзүбүздүн сделкабызды до конца созуп коймокпуз. Так, эки позиция, 4% прибыль, менин оюмча, бул эң жакшы. Так, эми мен бул жактан эмнени карайм? Бул жактан аналитиканы карап коеюн. Бул жактан 4%, 100% rate. Торговля меники башталган 29-январда, бүткөн 4-февралда, январь, февраль. Так, сделканын узундугу примерно 2 күн 10 саатка созулган.